Arvasın aru kırgızım. Bayırkı cumoktor bugünkü çındık. Alemi bugünkü çındık. Ertenki cumok. Andemese mezgil sabahları bir yüzdü ulantavız. Begana Sartov ağabızdın manamınday bir ırı eske tüşöt. Men bargo, bul dünyanın erkesimin jirde türüp gündün nurun şimirip tayrandagan, jıldızlardan jıldızlarga kaykıp uçup, mezgildin zindanında karmalbagan. Mezgil sabaktarı sizlerdin nazarınızlarda. Mezgil sabaktarında düynölöşü tuğralı, düynönün jaralışı tuğralı, perler tuğralı, pirler tuğralı, Lemuriyalı sivilizasiya tuğralı, Atlantlar tuğralı. Degele, buğa çeyim bolup gelgen ulu özgörüştür, kuuluştar tuğralı ötö tereng aytılat. Bir yüzde mümkün buluşunca, koluzdan gelişince sizlerge düşündürüünü, sizlerge jetkirüünü hareket kılıp jatabız. Sebebi, ötken sabaktarda aytılgandai zaman özgörüp atat. Abdan çoŋ özgörüülör aldıda turat. Mana oşol özgörüülörgö adam balası, adam zatı, anın içinde biz kırgız dayar bolşubuz kerek. Baarıbız aytabız, dünyanı kırgızlar saktap kalat. Buga men toluk ishenem. Çındыгында эле кыргыздын көкүрөгүндө катылган улуу купуя сырлар чип болуп дагы эле сакталып келатат. Ошолордун эң негизгиси изилдене турган, изилдей турган, тактай турган, тастыктай турган манасыбыз бар. Манасыбызды бүгүнкү күндө биз тек гана баатыр катары окуяларын гана билип келебиз. Ал эми ичинде ар бир саптын arasında, ortosunda katılgan ulu sırlardı çeçü mezgili jetti. Mana oşol Manas dünyasındaki sırlardı açuda sözsüz türdü mezgil sabaktarı gerek ekenin biz özüz görüp bilip jürebiz. Aykül Manas kitebi. Mana oşol Aykül Manas'tı okugandan kiyin mezgil sabaktarın oku özgöçö jeñil bolup kalat. Sebebi ушул эки китеп бүгүнкү күндө адамзатка, анын ичинде биринчилерден болуп кыргыздарга тартууланышы бул өтө бир чоң сыр, чоң бир купуя. Мына ошол сырларды ачуу үчүн бүгүн сөзүбүздү улап Bulbulbek Mırza menen mağday teske oturabız, urmattuu telegörüçülör. Dağır jolu bugünkü berüüge gelip rahmat. Oturganıңа çoŋ ыраазычылык bizden. Ушундай экен bizden кызматыбыз. Элге mümkün болушунча ушул нерселерди айтып түшүндүрүү. Себеби бул мезгил талабы. Мезгил сабактары бул мезгил талабы деп түшүнөбүз. Дагы бир жолу мына ушул китепти улап кетсек, ошондо дүйнөлөрдүн жаралышы тууралуу айтылат. Бул жерде манжалардын сырлары, түрдүү дүйнөлөр, эр төштүк жөнүндө айтылат, Манас атабыз жөнүндө айтылат, көп нерселер. Катары менен кете берели, дүйнөлөрдүн жаралышы тууралуу. Туура. Дүйнөлөрдүн жаралышы тууралуу илимде ар кандай теориялар бар да. Теория Большого Взрыва деп коет, аалам чоң жаралуудан пайда болгон деп. Анан теория мембран, теория струн деген ушундай ар кандай теориялар бар экен. А бирок мезгил сабактарында вот ошол теориялардын баарын жактабайт да бул мезгил сабактары. Мезгил сабактарында башкача айтылат. Дүйнөлөр эмнеден жаралган? Мисалы үчүн өзүңөр элестетип көрүлө деп айт. Чоң жарылуудан пайда болду деп айталы. А жарылуу деген эмне? Жарылуу деген бул эмне да разруха да, талкалануу,
жок болуу. Биз ашын жарылган жерден жарылуу деген бул урушуу, кагышуу, согушуу. Согуш болгон жерде өнүгү болобу болбойт да, кайра тескерисинче кетет, артка кетет өнүгү. Жарылуу болгон жерде бүт баары талкаланып, анын кайра баары ордуна келиш үчүн дагы ага убакыт керек дегендей. Бирок мен детский энциклопедия бар экен, үйдө неберелерим окуп жүрүптүр. Ошондо карасам, азыркы илим биздин балдарга вот ошол чоң жарылуудан пайда болгон деп окутуп жатыптыр. Значит, биз келечек муундарды тескерче жолго, тескерисинче жолго салып атабыз да, туура эмес илимди үйрөтүп жаткан экенбиз да. Мезгил сабактарында айтылган немелер боюнчачы. Мезгил сабактарында өзүндө эми баарын силерге биз ийне жүйүнө чейин түшүндүрүп бере албайбыз дейт. Анткени баары түшүндүрүш үчүн анын механизмдерин силер түшүнбөйсүңөр. Биз түшүнбөгөн көп нерсе бар да. Биз адамзаты азыр жаңыдан там тугум баскан баладай эле эволюциябыздын немесинде экенбиз. Бозогосунда жаңы келе атабыз. Ошо көп нерселерди түшүнүшүн дагы убакыт керек. Ал үчүн биздин акыл эзибиз, мээ нейрондорубуз активация болуп иштеп дегендей да. Бирок ошондой болсо дагы салыштырмалуу түрдө дейт да. Салыштырма өзүңөрдүн материалдык дүйнөнүн мыйзамдары менен түшүнүргөн аракет кылабыз дейт. Аалам башында дейт, баардык нерсе ааламда килкил деген деп айтылат да. Килкил деген бир келки зат сыяктуу ушундай. Азыркы сөз менен айтканда плазма сыяктуу бир ушундай бир келки заттан турган дейт. Ал келки заттын ичинде кыймыл жок болчу дейт. Жоңоно уюп, уюткусу мал жаткан нерсе болчу дейт. Анан акырындап вот ошол акыбал миллиард жылдарга созулду дейт да. Анан кийин улуу теңир вот ошол жана плазманын ичинде жаткан нерселерге кыймыл салды дейт да. Акырындан кыймыл башталды дейт да. Анан ошол кыймылдап отуруп эң алгач майда мэдэлер демеге ишке кире баштады дейт да. Вот ошол мындайча айтканда энергиялар пайда боло баштады дейт да, жана ошол немен плазманын ичинде. Ал энергия эки түрлүү энергияга бөлүнгөн дейт да. Биринчиси медерлерге ажырабай турган энергиялар дейт да. Өттө медерден майда турган немелер да. Значит, ошол убакыттын энергиясы болсо экен да, жанагы медерлерге ажырабай турган. Анткени биз айтпадыкпы? Убакыт медерлерге ажырабайт. Качан медерлер ажырап барып акырында ажырабай калган акыбалга келгенде ошолдо уюган бир затка айланып уюткуга ошол убакыттын энергиясы деп мурдагы сабактарда биз айтпадыкпы? Вот ошондой бир жагы ажырабаган энергиядан анын экинчи энергия бул медерлерге ажырай ала турган энергиялар болчу дейт да. Анан башында ошолардан кийин майда медерлер кыймылга келип анан жанагы өзүнө окшошту издөө принциби боюнча анан окшоштор улам өздөрүнө чогулуп отургандан кийин дүйнөлөр жарала баштады дейт да. Эң алгач кийин алар бөлүндү дейт. Немелерге бөлүндү айтылат да. Сфераларга бөлүндү дейт да. Капсулаларга бөлүндү айтылат да. Дүйнөлөр көп капсула. Мисалы үчүн биздин галактика өзүнчө капсула экен да. Планеталык системабыз өзүнчө капсула, жер өзүнчө капсула. Ушундай капсулаларга бөлүнүп, анан ошол капсулалардын ичинде майда медерлер кыймылдап, анан кийин вот качан гана ошол медерлердин ичинде акыл эстүү жашоочулар пайда боло турган акыбалга келгенде анан кийин акыл эстүү жашоочулар анан кийин ошол пайда боло баштайт. Эң биринчи пайда болгон акыл эстүү жашоочулар булар жанагы жумшак майда медерлерден турган тонкий мир да, мындайча айтканда тонко материалдын мирлер жарала баштады. Эми мындай биздин түшүнүгүбүз менен алганда мурдагы кийинки окуп аткан нэмелерге алганда эң биринчи ошол периштелер пайда болсо керек да. Периштелер, анан кийин периште түспөлдүүлөр, анан кийин перилер. Анткени алар бири бирине ушундай тепкич менен айырмаланышып турушат да. Анан кийин барып анан кийин катуу денелүү жашоочулар анан эң артында пайда болду дейт бизге окшогондор да.
Katuu denelülerinde ayırmalar var. Misal üçün Atlantlar bizge karaganda alar köbürök mümkünçülük menen jaralıp aşkan jer üstündöş. Medellerin maydalow nemesi ıkması boyunca. Biz bolsa alardan azıraq medeller sıkıymalaganga jöndömdü bolup jaraldık. Bizden dağı deyt. Sizler öyle ola dağı biz eñ artımda jaralıp kalıp turuz deyt. Sizlerden kiyin dağı jaralgan dünyaları köp deyt. Jana alar uşunçalık katuu zattardan turat. Misal elestete albay sen kanday vitalistik mirler деп аталат дейт аларчы. Жана эртөштүк ата барган дүйнөлөр ошондой окшойт да жердин астындагы. Анан Кудай Тааланын астында дейт. Раз биринчи жана андай жумшак денелер пайда болгондон кийин алар кай дүйнөнүн мыйзамдары менен жашашат азыр биздин көзүбүзгө көрүнбөйт. Көрүнбөгөн дүйнөдө. Вот ошол эмне үчүн биздин ата бабаларыбыз ошол көрүнбөгөн кайыпты, көрүнбөгөн дүйнөнү ыйык деп, алардын даже атын атоодон тергешип, ошонун ыйыктыгын сезип, анткени жана улуу кичүү деген Кудайдын мыйзамы бар дейт. Эч качан кичүү нерсе улууну дайыма сыйлаш керек, урматташ керек, ошону тергеш керек. Вот ошондой неме менен, тартип менен дүйнөлөр анан кийин жаралып баштаган дейт да. Бул демек ошол баягы келкилдеген плазма составындагы ичиндеги медерлердин ойгонушу, медерлердин өзүнүн энергиясынын бөлүнүп чыгуусунан жер жаралып, жер пайда болуп, жер гана эмес, дүйнөдөгү ааламдагы тоголоктордун баардыгы ошол эң биринчи плазмадан пайда болгону айтылат да. Эң биринчи. Андан кийин ошол биз билип көрүп жүргөн 9 планетадагы көрүнбөгөн дүйнөдөгү 18 000 ааламдын баардыгы ошол эң биринчи плазма түрүндөгү килкилдиктен ажырап бөлүнүп отуруп пайда болгон деген. Демек бул айтканда ошол айтабыз го эл менен жер киндикте иштейбиз, дүйнө дүйнөдөгү болгон нерселердин баардыгы бири-бирине баягы шакекчилер аркылуу байланышып турат дегенде, демек булардын баардыгы өзөгү бир болгондон кийин өзөгү бир болгон бул бир туугандардай дегенде. Ошондуктан азыркы 18 000 ааламдын чоң улуу цивилизацияларынын баардыгы бизге жардам берип жатканы, адамзатка жардам берип жатканы бүгүнкү күндө деги эле бири-бири менен байланышта экенин, тууган экенин мындайча айткан жөнөкөй тил менен алганда бул ошону далилдейт да. Ошон үчүн бир жерде болуп аткан окуяга адам баласы салкын көз карабаш керек экен. Эсимде 80-чи жылдары 80-чи 70-чинин аягы болсо керек Чыңгыз агайдын бир жазуучу чыккан. Те Африкада болуп аткан өтө бир катуу кагылышууларда ошол жакта болуп аткан окуяларга мен бул жакта туруп жүрөгүм ооруйт деген нерсеси бар да. Бул жакта туруп. Ошол нерселерди, ошондой нерселерди улуу залкар адамдар сезген. Ошону менен байланышта экенин, дүйнө менен байланышта экенин, бардык аалам менен, көзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн күчтөр менен тыгыз байланышта экенин аруу таза адамдар сезип келген да. Дүйнөлөрдүн жаралышында демек бизде жанагы теория взрыва деген анан теория струн бизге струндардын толкундар аркылуу же дирилдек аркылуу пайда болгону мезгил сабактарына жакыныраак экен деп атабыз. Теория большого взрыва совсем отрицается да мезгил сабактарыначы. Ал туура эмес. Теория струн деген бир аз жакын дейт мүнөз жагынанчы мынал мезгил сабактарындагы маалыматтарга. Бирок адагы дал келбейт дейт, точно дал келбейт да 100%. Бирок эми гипотезалар бар да, жакындатып кээ бир ученыйлардын дээрсизине салынды, анан ошондой теорияны чыгарышты алар болжолдошуп. Бирок ошол теория струн деген жакыныраак дейт да, мынал чындыкка жакыныраак дейт. Анан жана айтпадыкпы, эң биринчи майда медерлер жаралган. Анан майда медерлер бири бири менен кошулуп анан ирилене баштады дейт да. Анткени ал ирилөөнү качан жүрөт?
sırtkı tasirlerin nemesi, gücü boşalmaya başlaganda sırtkı tasirlerin kemer kısımları da oşondo mederlerin irilenişi jürüt. Eğer de bizde eşteke jumuş kıldırbayla jönlü tıştap koysa bizde de jat versen sen önükpoysun. Sen gayra artka ketesin da öşöntüp медерлер анан ирилене баштады. Мындай айтканда эштеке кылбай эле үйдө жата берсең семирип кетесиң деген. Медерлер ирилене баштады да анан ирилеп. Ирилеп отуруп анан кийин периштелер пайда болгондон кийин анан кийин адам демеси кийинирек ирирек медерден турган жашоочулар пайда болду. Анан кийинкилер пайда болду. Ошентип отуруп анан медерлер ирилеп катууланып кеткен да уже. Азыркы биздин мына дүйнөдөгү материал дүйнөдөгү акыбалга келгенде анан ошондо биз кийин-кийинлерде жаралган экенбиз. Мына бул катуу дүйнөлөр, материалдык дүйнөлөр. Отош материалдык дүйнөнүн ичинде кимдер кирет? Бүт мына бизге көрүнгөн жылдыздар, айлар, планеталар баары ошол биздин материалдык дүйнөгө кирет да. Анан хорошо, жана медерлерге ажырай турган бөлүгүнөн жана плазманын ичине экиге бөлбөдү плазманын ичине. Ушундай жашоочулар пайда болуптур, дүйнөлөр пайда болуптур. Ал эми медерлерге ажырабагай турган энергия эмнелер пайда болду дейт да. Медерлерге ажырабай турган энергиялардан жана плазма ичинде эки түрдүү энергия бар. Ошонун биринчисинен дейт да, адамдын сезимдери, рух энергиялары, убакыттын энергиялары. Мындайча айтканда эң ыйык, эң күчтүү, эң неме нерселер вот ошол экинчи бөлүгүнөн пайда болгон дейт да. Вот ошол убакыттын энергиялары дагы. А ошондуктан адам эки нерседен туруп атпайбы? Биз денеден турабыз. Денебиз жанагы плазманын ичиндеги экинчи бөлүгүнөн пайда болду да. Ирилениш отушуп ушундай дене болуп калды. А биринчи бөлүгүнөн Кудай Таала бизге жан салды, сезимдерин, энергияларын салды. Ошондой эле биздин ДНКбыздын кубаты деп айтылат да. ДНК кубатта ошондой майда жанагындай күчтүү энергиялардан турат экен да. Ошон үчүн адам денеси менен жаны бөлүнгөндө дейт да. Денеси менен жаны бөлүнгөндө жана экинчи бөлүгүнөн пайда болгон нерселер өзүнчө кетип калат да. Биринчи нерседен пайда болгон материалдык денебиз жердин астында калып калат. Жаныбыз болсо кеткенде сезим энергиялары, ДНК кубаттары адамдын жанын коштоп кетет дейт тигил дүйнөдө. Вот ошол ошолордун аркасы менен биз тигил дүйнөдө мындайча айтканда жандуу акыбалда жүрөт окшойбуз да, жандуу акыбалда. Сезим менен кошо өлбөйбүз деген сөз да. Сезим менен кошо ой дагы кетери айтылат да бул жердечи. Ой сөзсүз. Ой кетпейт дейт. Жок. Ой дене менен рух жан ажыраганда ойдун функциясы токтойт дейт. Ой деген ошол эки нерсенин байланышуусунан жаралат дейт. Денең менен, мээ нейрондоруң менен рух энергияң, сезим энергияларынын алакасында пайда болгон башкача түрлүү үчүнчү энергия бул ой. Уктаганда да оюңуз токтоп калып атпайбы? Анткени уктаганда мээ иштебей калып атпайбы? А сезимдериңиз, рух энергияңыз алар рабочий акыбалда иштей берет уктап атканда деле. А мээңиз уктап калгандыктан ой жаралбай калат. Ошон үчүн бул ой тирүү гана жүргөн убакта ой бар. Биздечи биз өлгөндөн кийин уже ой түгөнөт экен да, ушундай экен да. Мен муну айтканым себеби мына ой кошо кетет деген нерсе биз дагы буга кайрылабыз. Манас окуясынын, Манастын эпосунун көп варианттуулугу тууралуу жөнүндө айтылат да. Мына ошол көп варианттуулугунда азыркы манасчылар маселен айтып атып трансқа кирип кеткенде кээ бирде өзгөчөлүп башка варианттардан өзгөчөлүп кеткендиги ошол убактагы рухтун айтылбай калган оюн кошот деген нерсе бар да. Ошонун негизинде айтып атам, ой сезим экөө кошо кетет деген. Эгерде ой кетпесе анда биз маалыматтардын баарын ала албайт болчубуз. Туура мындай да, ой кетет. Ой азыр да кетип атыр. Азыр уже биздин оюбуз кетип атат, ааламга тарап атат, как эфирге тараган маалымат сыяктуу эле, радио толкундар сыяктуу эле азыр ааламга биздин оюбуз кетип атат. Бирок ошол ойлор
sizin ruhu energiyasın yanında jürbeyt diye qorganda. Oyuğunuz ösünçe jürät. Oy qayqa ketät. Oy uaqıttın ötken çağına ketät eken. Ötken çaq qaladat da biyaqta. Birok al oşol oydun energiyaları bul alamdan öçbeyt. Torasını aytıp atqansız. Oy ketät. Oydun energiyası alamdan öçbeyt deyt. Oşol jürät deyt uaqıttın ötken çaqtarında. Вот ошол куулуштарга аралашып, ошол окуяларга аралашып, биздин оюбуз жүрө берет дейт. Биз бүт тирүү жашообузда ойлогон оюбуздун баары ааламдан өчпөйт. Жана манасты айтпадыңыз ба? Манастылар эмне үчүн көп вариант айтат деп. Манасчылар, манас айтканда дейт э, булар денеси азыркы учур чакта турат дейт, денеси. А ою, сиз айткандай, ою өткөн чакка кетет дейт. Вот ошол эки убакыттын энергиясынын дейти биргелик биргелешип берген таасири адам баласында жанагындай транс абалды пайда кылат дейт. Чтоб транс абалына түшүш үчүн биз эки чактын энергиясын немеге байланышка чыгышыбыз керек, контактка чыгышыбыз керек. Вот ошондо адам транс абалына түшкөндө боло турган нерсени айтып коёт. Өткөн нерсени айтып коёт. Жанагындай көз ачыктар Олиялардын баарынын касиети дал ошол убакыттын энергиялары менен түшүндүрүлөт да. Убакыттын эки чагын бирдей кармаганда транс абалына түшөт экенсиз. Манасчылар манас айтып атканда сиз айткандай туура айтасыз, ошол китепте бар. Ошол окуя болуп атты да, мисалы үчүн манас менен Коңурбай саяшып атыр да, мисалы үчүн да. Анан Коңурбай ойлоп атты да, мен азыр муну ыргыта саям деп. Манас да ойлоп атты, мен Коңурбайды ыргыта саям деп. Ошондо ошол окуялар немеси ойлору ошол эки неменин адамдын ою ааламда калып калган үчүн өткөн чакта калып калган үчүн бир манасчы Коңурбайдын оюна контактка чыгып кетиши мүмкүн экен да. Бирөө манастын оюна контактка чыгып, бирөө дагы башканын Бакайдын оюна контактка чыгып кетет. Анткени ошол окуя болгон жерде ошол немелердин персонаждын баары жүрөт аралашып кандай ойго контактка чыкса ошондо варианттын көп варианттуу болуп өзгөчөлөнүп калган ошол дейт. Манас окуясынын көп варианттуулугуна дагы келебиз. Мен бул нерсени айткым келет да. Эгерде адамдын сезими, руху кетсе, манасчылар ошолор менен контактка чыкса, демек руху менен эмес, оюна контактка чыгат экен. Убакытта калган оюнун энергиясына контактка чыгат. Рухуна контактка чыга албайбыз. Алардын рухунун күчү ушунчалык, биз аларга миллион километр жакындаганда эле эрип кетет болуш керек да. Элеси дейли, элесине контактка чыгып атат. Оюнун энергиясына. Оюнун элесине. Демек оюнун элесинде сезим бар. Жок, сезим. Сезим деген ойдон алда канча күчтүү, алда канча майда ушунчалык ыйык энергия. Ой менен сезимди салыштырууга болбойт. Ой биздин материалдык гана дүйнөдө боло турган нерсе ой. Мисалы үчүн перилик абалга келгенде, перилик акыл, перилер акыбалга келгенде, перилерде периште түспөлүүлөр жана лемуру атайт эмеспи? Аларда ой деген нерсе жок. Алардын ою, кыймылы, акылы, бардык нерсеси бир эле сезим деген энергияга уюп калган нерсе дейт да. Алардын табияты башкача таптакан. Ооба. Ой катуу денелүүлөрдө гана бар экен да ой деген нерсе. Ошенткен менен деле ойдун баардыгы эч жака жоголуп кетпей, туура алам чегинде жүрө берет. Эфирде жүрө берет. Туура. Буга кайрылабыз. Дүйнөлөшүнүн дүйнөлөрдүн жаралышынын аягына чыгалы. Дүйнөлөрдүн жаралышы ошол жанагындай теориялардын баарын ошол мезгил сабактарында жокко чыгарат. Жанагындай эле көп деле бир эки эле барак жазылган дүйнөлөрдүн жаралышы жөнүндө. Ушундай килкилдик заттан жаралган, ал килкилдик затта эки энергиядан турган, бирөөсүнөн дүйнөлөр жаралды, экинчисинен болсо жанагындай сезимдер, убакыттан энергиялары бөлүнүп чыкты. Анан ошонун баарын дейт Кудай Таала бир чогуу кемерге салды дейт. Бүт баарын. Бардык нерсе кемердин ичинде экен да. Анан ошол кемердин кысуусунун бул чыңалуусунун тегерегинде пайда болот. Анан азыр дейт э, дүйнө ошол жаралгандан бери, дүйнө жаралгандан бери чоюлуп келатат дейт, чоюлуп. Кеңейип. Кеңейип, чоюлуп келатат дейт. Жана ал биз материалдык дүйнөдө көрөбүз да мисалы үчүн. Анан бизге көрүнбөгөн жана тонко материалдык нерселерден жаралгандар азыр илимде
черная масса деп аз изилден баштады дейт. Отошо силерге силерге загадка болгон аз илим жаңадан бут коюп ачылыш жасап аныктайбыз деп келе аткан нерселер черный массалар отошо жана тонко материалдын бир алар эми Кудай буйруса ал жана сиз айткандай бир плазмадан чыккандан биз акыр өнүгүп отуруп адамзаты ошолорго аралашканга мүмкүнчүлүк бар экен. Эми анын баары мурда сабакта да айтпадыкпы? Алтын доордон кийин кайка карабыз, анан Сириус карабыз, Сириустан кийин кайка карабыз. Биринчи перилерге окшошобуз, анан кийин периште түспөдүлөргө. Анан Кудай таала эгер неме десе анан периште болобуз. Убакыттын энергиясына тең Кыдыр атанын деңгээлине жетебиз. Эмне үчүн Кыдыр атаны Эдистен экземпляр кылып жаратып койгон? Ошон мына көрдүңөрбү дейт. Адил адам болгон. Бирок ошончолук бийиктикке жетиш чарылууга. Сенин дагы ошол бийиктикке жетишкенге мүмкүнчүлүгүң бар деген жөн эле бир мындай неме дейт да, сезимде ошондой нерсени бизге аң сезимибизге билгизип биздин рухубуздун сезимибиздин өсүү жолу. Бул адамдардын бул дүйнөдөн о дүйнөгө сапар алгандан кийин да өлбөй турганы тууралуу кеп болуп отурат да. Эгерде ал теманы бүтүрсөк, анда жанагы Манастын көп варианттуулугу тууралуу уланта берели анда. Жок, Манастын көп варианттуулугу. Бул китепте айтылат. Манастын көп варианттуулугу ошол ойго транс абалында манасчылардын кирүү менен ошол айтылбай калган ойлорду, айтылбай калган каармандын ойлорун алып чыгып, ошону айтканда ошол варианттардын көп варианттуулугу чыгып атат деген сөз. Бизде өкүнүчтүүсү деги эле адамыбызга билбейм. Бир башка бир манасчылар, башка бир жазуулар чыкса, эмнегедир ошону биз баягы мурдагы калыбында эле калтырууну каалайбыз да. Маселен, адамдардын өсүү жолу өсүү жолунда, өсүү, өзгөрүү жолунда, жаңылануу жолунда ошону жаңы нерсени кабыл алуу бизде өтө оорго турат. Өткөн сабактарда айткан Айкөл Манас вариантын 10 китеп болуп Бүбү Мария Межекебиз жазбадыбы? Өтө купуя, өтө сырдуу экенин. Дагы да ал чечиле элек экен. Мына ошол жөнүндө дагы көп алдыда келечекте чоң программалар бар. Аны кантип изилдеш керек, кантип ачыш керегине. Мына ошону дагы бизде кабыл албай атат да. Кабыл албай деги эле адам баласы жаңы нерсени кабыл алганга могу эскиге көнүп калгандан улам да. Могу катуу денелүүлөрдүн бирден бир кемчиликтери. Бул мына бул ыңгайлуу отурган ыңгайлуу, ушул маган ушул ылайыктуу, башканы берсе жок, ушуга эле отура берем. Анын кереги жок, жаңынын кереги жок деп отуруп, өсүү жолун токтотуп атабыз. Мына ошол Айкөл Манасты токтотуу менен кыргыз өзүн өзү токтотуп атат деп сезем. Мына түштүк варианты да бар Манастын. Түштүк варианты деп коет, эми ал баягы Нурмолдонун айтуусунан кагаз бетине түшүргөн Рыскулов эсимде Рыскулов аганын айтканы бар да, Зулкайнар Миңжашар Манас дегенчи. Ошол Миңжашардын Зулкайнарга жолукканы өзүнүн баягы кандай болуп Миңжашар болуп калгандары, жанагы Улуу Жибек жолдору деги эле көп нерселер айтылат да. Мына ошондой вариантты да эмнегедир биз кабыл албай атабыз да. Түштүк варианты, түндүк варианты, эски вариант, жаңы вариант деген нерселер. Деги эле бул нерсени кыргыз, өзгөчө кыргыз баласы жоктобош керек. Себеби кыргыздын көкүрөгүндө көп кырдуу 60'tan 40-80'den sır var da. Oşalordun bardığın bir öğünü açı alı böyle biz. Bol otuşur ile degen nerseden biz kaçışımız gerek bol otu. Bugünkü günde bağırız kaçışımız gerek.
Бардык нерсени кабыл алуу, жаралган нерсенин бардыгы, өзүнүн орду бар экенин, өзүнүн мындайча айтканда кызматы бар экенин түшүнүп коюу менен эле жашасак болот эле. Туура. Эми бул убагында дагы Айкөл Манас ачылат деп ойлойм. Манас ошо эпосунун көп варианттуулугу жөнүндө да буда маалыматтар бар. Эмне үчүн жана биз айтпадык бул ойлорго кирип кете, тийге буга эң башкы нерсеси булар Манас айтканда сөзсүз өткөн чакка кетишет да. Манастын ою дейт да, өткөн чакка кетет дейт да. Анткени ал маалыматты өткөн чактан алып атат. Ал бул болуп өткөн окуялар баары ошол өткөн чакта жана сиз айтканда сакталып кала берет да. Архивда мындайча жатат. Вот ошол архивге булар контактка чыгышат да, ошол архивге. Контактка чыгганан көп варианттуулу болуп калган дагы бир себеби дейт. Биз ачып өткөн чакта убакыттар көп да. Бирөө мурун болгон, бирөө кийин болгон, бирөө эртең, бирөө бүгүн болгон. Ошондо булар ошо убакыттын чактарынын баары бир жерине барбайт дейт. Бирөө ары кара кетип калат, бирөө берилип калып калат да, анан ошол үчүн жана убакыттар неметип калат да, ар бир манасчыга ар кандай болуп берилип калган себеби жана варианттын көп түрлүү болуп калат. Ошондон мисалы үчүн өткөн чактагы окуяларга кирип кетип биз окуялардын өнүгүүсүн өзгөртүп жиберет да ошол манаслачы. Кээде бир вариант айтылат дейт, Манас менен жана Тай ата Зорго Эштек ханды сайыштырып коет да. Бүгүн Марияны китебинде бар. Вот ошол туура эмес, ал экөө айырмасы канча жыл, 50-60 жыл болсо анан экөө кандайча болуп сайышат. Же Манас төрөлгөн Эштек хан уже дүйнөдөн өтүп кеткенби, ушундай экен да. Вот ошол бул убакыттын энергияларын убакыттын ар кайсы чактарына булар саякатка кетип калып баары бир жерде жүрүшпөйт да, ошон үчүн жана вариант көп болуп калат. Эми дейт, эми Кудай буюрса келечекте дейт, эми эскиче Манас анан жаңыча Манас деп чоң талаш тартыш ала алдыда жатат дейт. Ушу бар ушу кетет дечи. Ооба, окудум. Эмне үчүн дейт? Эскиче Манастар, эскиче Манасчылар башкача вариант айтып атпайбы? Эми жаңы Манастарды уксаңар дейт, булар Манастын духовный планда жазаган иштерин уже айтып баштайт дейт уже. Булар космосту айта баштайт дейт. Галактика, ушундай энергияларга байланыштырып, жаңыча терминдер менен космикалык мааниде уже Манастылар. Ошондой Манастылар бар деп биз өткөндө айтпадык па, укканбыз деп. Андай Манастылар бар экен. Эми талаш талаш дейт, Манастын көп варианттуулугу жөнүндө эмес дейт. Манастын эскиче жаңычасы тууралуу анан кийин талаш, чоң талаш тартыш эми баштайт дейт. Бирок ошол талаш тартыштын баары кайра эле бизди немеге алып келет? Чындыкты тапканга алып келет да. Талаштан чындык жаралат деп айтат эмеспи? Андай нерселер болот дейт. Жолдон бир жаңылышасыңар, туура айтасыңар, туура эмес айтасыңар, ошондо акыр чындыкка жетесиңер. Бирок бүт баардык илимдердин башаты дейт ал химия болобу, физика болобу, астрология болобу, кайсы билим болбосун дейт, акыр түйү барып Манас илимине такалат дейт. Анан жана окумуштуулар изилеп келип анан кийин силердин материалдык дүйнөңөрдө дейт бүт теориялар барып туруп суроого жаралат дейт, такалат дейт. Ал суроолорго силер бул материалдык дүйнөдөн жооп таба албайсыңар, анткени материалдык дүйнөнүн немеси чектелүү мүмкүнчүлүгү. Вот ошол илимде мындан ары дейт табылбаган, ачылбаган суроолордун баарын кайыптан аласыңар дейт ответтерин. Биз ошол эми ошон үчүн жана илимдин азыркы өнүгө турган формуласы дейт бул өнүгүүнүн формуласы наука плюс духовность. Көрдүңүзбү? Баары бир биз ошол өзүбүздүндө болгон касиеттерибизди ачып ошолорду илимге аралаштырып илимдин түрү менен илимдин тили менен түшүнбөйүнчө биз көп нерсени түшүнө албайт экенбиз. Ошолордун баары Манас илиминде жатат дейт да. Манасты изилдеген ар бир сөзү, ар бир сабы дейт бул тим эле ушунчалык чоң илимдерди өзүнө камтыйт дейт да. Абдан туура. Абдан туура айтылган ойлор. Негизи эле кыргыздар улуу кыргыз деп айталы, улуу кыргыздар көкүрөгү менен иштешип келип, бардык илимдердин бардыгын кайыптан алган. Кайып дүйнөсүнөн алган. Мурда биз айтабыз, маселен,
Ошол азыр Миң жашар Зулкайнар анан Манас деген китепте ошол Миң жашар грек тилинде Манас айтканда Зулкайнарынга. Зулкайнарга грек тилинде Манас айтканда бул мен жөнүндө айтып атат деген ой менен Зулкарнайын. Мен жөнүндө айтып атат деп өзүнүн ордунан тура калып, кайра отуруп толкунданып уккан жерлери да айтылат да. İlgerki zamanda deyit, ilgerki zamanda, bayırkı zamanda. Kırgızlar Grekler menen ötö tığız baylanışta bolgonu aytılat. Kırgızlar Yunan tilin, Yunan tili dep koyot eken Greklerdin tilin. Yunan tilinde süylöşkön degen de nerseler var. Azırkı günde bardygyn unuttuk. Turar Kojonberdiyevtin bir eksavry azır tiktebey kaldık köktü. Jittabay kaldık çöptü degen bir eksavı var da azır göktü karabay kaldık. İlgerteden bayırtadan kırgızdın gökürü köktep tıvırçılap durgan. Oşo köktep tıvırçılap oşaktan kayıp ilimin alıp durgan. Kayıp. Bara bara bul adamdan akılı menen çıkarılgan ilimderdin bardığı buğa çeyin özünün kızmatını atkarıp geldi. Abdan tuğra, ösü yolunda, önügü yolunda, fizikalı, kimyalı deyiz be. İlimlerden bardığı, özünün kızmatını atkarıp bütöt. Mından geyinki janağı biz aytıp atkan jogorku kuruluştarga, başka şen ölçümdörgü ötü doğrunda, bul ilimlerden gereği jok bolot degen jintika kelip atabız. Tura mı? Oşol jintika kelgende, al tek kana iri mederleri var, fizikalı denesi var, katu дүйнөлөргө гана таандык. Ал эми калган илимдердин бардыгы, биз ала турган илимдердин бардыгы ааламдын кайып сезиминен ала турган илимдер. Мына ошол нерсеге эми бир мен окуян эстеп кеттим да. Союз убагында эле мен уже жаш кезимде бир вокруг света шуна бир журнал болчу эле го. Ан ошол журналдан бекен ишил мен окугам да. Циолковский деген болгон. Лесте Климент Эдмундович Циолковский деген бул жана Королёвдун учителе болгон. Ага. Вот ошол адам космонавтиканын атасы деп коёт аны. Космонавтиканын атасы Циолковский деп айтылды го. Ошол жердин гравитациялык күчүн кандай чагылып тешип өтүп космоско жете алабыз. Ошол үчүн кандай энергия керек? Кандай ылдамдык керек? Скорость керек? Космос скорость 11.8 секунда кышында турду. Анан кийин ошонун баарын эсеп теориясын эсептеп чыккан ошол Циолковский да. Ошол Циолковский бир күнү бир симпозиумда же бир чогулушта жүрүп доклад жасайт экен да. Анан доклад жасаганда ушундай отуруп алып сизге көз окшоп айтат экен да ал. Эй, башка ааламдар толтура, разумный существа деген ааламда деген сан жетпейт. Алар бизден аябай акылдуу. Алар деген ушунчалык өнүгүүгө жетишкен тигибу деп ушундай айтат да. Инопланетандар бар, инопланетандан башка да жашоочулар толтура деп ушундай доклад жасайт экен да. Анан доклад жасаса бирөө суроо берет экен да. Анда бир суроо берейин дейт, айт деса. Эгер алар ошончолук акылдуу болсо, башка дүйнөдөгүлөр. Анан алар эмне бизге келип үйрөтпөйбү дейт да. Келбей бизге үйрөтпөй, эмне алар бизге алар тиги контактка чыкпай жүрүшөт дейт да. Анан ошентсе тиги кайра өзүнө суроо берет экен. Сиз кечирип коюңуз деп бир. Сиздин үйүңүздө итиңиз барбы дейт экен да. Ооба, итим бар деп бирсе. Сиз итиңизге газета окуганды үйрөтпөйсүзбү деп бирде. Көрүнсө тиги айтат да. Ой, ата итин акылы газета окуганга итин акылы жетмек беле. Мен кантип үйрөтөм аны десе. Көрдүңүзбү дептир. Айырмабыз ошондой. Ошон үчүн бизди алар үйрөтө албайт. Азыркы биздин акыбыбыз ошол да. Не деген ушундай жетишкен, не деген аруу дүйнөлөр бар. Бирок акыр ошонун баарына убакыт керек. Убакыт келгенде Кудай Таала бизге да ошондой акыл берет. Биз дагы мисалы үчүн айтып атпайбызбы, өнүгүп атабыз деп. Өнүгүү мээнин активдеши азыр ылдамдыкка түштү деп айтылат. Ал мурда айтылгандай жанагы кемердин касиети менен жана галактикалык тогошулардын алган энергиялардын күчү менен ошолордун немеси аркылуу Кудай буюрса акырындап. Азыр деле сезсеңиз мынакей илим деген ушунчалык тездик менен өнүгүп атпайбы.
Bugün bir jaŋılık toqsan ertek. Ertek qayra başqa jaŋılık. Ukmuş degen tim bilen. Mino sotoy telefonu kötürüp jürebiz. Mino ulam kiyingisi çıkadı. 3 jıl, 4 jıl, 5 jıl dep. Otoşol ulam 4 jıl degen 3 jıldan mayda medelerdi çuqatat. 5 jılda 4 jıldan mayda medeller çuqalat. Qanchalık medeller mayda bolgan sayın bular transporttuk medeller de jana malumatlar taşuvchu. Taşı otay bizdi süylegen üstü. Taşı kerek bizde onda video zvonok torusun barın taşıp tiyaka jetisip atat. Qanchalık biz mayda medellerden küşün qoldonsok, oşonçok internetin dagı zamanda özüp atır. Вот ошонун баары эле медерлер. Бүт медерлер жазайт экен. Бүт ааламдагы болгон кереметтердин баарын жазган ошол. Канчалык майда болсо, азыр адамзат илимдин деле немеси ошол максаты. Улам майда жана нано частичкалардын биз касиеттерин окуп үйрөнүп, ошону практикада колдонсок, илим ошончолук тез өнүгөт, тез өсөт. Эң негизгиси бүгүнкү күндө Adamzat da özünün canlı münday yaşı, tiriçiliği, din soğuluğu cönünde öte kam görüp o şunun içinde katı işte adat. En ne gizgisi men oylayım, o şol uğurlar minen, o şol kıyınçılıklar minen güreşü bu tuğra nerse. Bırak alırkı günde adam özünün can dünyası için güreşü mezgiline geldi de. Katı medelilerden, temirlerden, cana telefondordun katırlardan medelilerden maydalanı bu abdan turan derse. Biz o sezimimiz minen, özümüzde olgun medelilerden maydalanı olsun, çok degende uşul derselerde oylop, uşağı oy cügürtüğü minen. Adırkı buna keçe murda gündörü televizörde karasan canağı sıyıkırçılar, başka dünyadaki okuyalar, uruş talaşlar, degil uşul ucunda bir Jomok toqday kinolar ayabay көбөйүп кетти. Ayabay көбөйүп кетти. Ana men özüme суроо салып, эмне мынчалык болуп кетти? Демек, жана мурдагы сабактарда айткандай биз аалам бизди акырындап башка бир дүйнөгө даярдап атат. Башка бир дүйнөгө даярдап атат акырындап. Ошол болуп аткан кинолордагычы, ошолорду көрүү менен ушундай болот турбай, ушундай болот экен да. А, мындай болот деген менен биз ошону менен өзүбүздүн жанагы майда медерлерибизге акыл эс, мээ сезимдери менен жана нейрондор аркылуу таасир берип өзгөртүп атканыбызды байкадым да, өзгөрүлүп атканыбызды. Ошондуктан дагы эле кайталайм, жакшы жаман дегенди токтотуу керек. Туура туура эмес дегенди токтотуу керек. Бардыгын болуп аткан нерсе, ой, бул жаман кино экен деген маселенде эми маселен айтып атам. Ошондой нерселер. Ошондуктан адамдын бүгүнкү күндө кара куш мээси ойгонуп атат. Кара куш мээси. Эки мээ менен иштеп келдик, оң сол менен. Кара куш мээлери өзгөрүлүп иштеп аткандарын жана кичинекей жаш балдардан көрсөк болот. Индиго балдардан байкасак болот. Мына бул өсүү жолундагы, өнүгүү жолундагы артка чегинбей турган, тек гана алдыга умтула турган өнүгүү бар да. Бул Манастын окуясынын көп варианттуулугун ушу менен бүтүрсөк. Жок, андагы көп варианттуулугу жөнүндө Каныбек Иманалиевдин мынтип айтканы бар да, өгүнкү бир эмнеде. Ар бир манасчы дейт, ар бир манасчы. Манастын эпосунун автору дейт да. Эмне үчүн автору деген сөзгө себеп дегенде, ошол айтылбай калган ойлорду, ааламдагы ойлорду, ошолорду таап, ошолорго контакка чыгып, ошолорду кайра өзүнүн көкүрөгүнө, жан дүйнөсүнө салып, өзүнүн үнү менен, сөзү менен берип атканы, булар өзүнүн байга, өзүнөн чыгарып аткан өз автор дегендей бир ойду айтты. Абдан туура ой. Жок, мага да бир ой келип кетти азырчы. Мына Бүү Мариям эже жана Манас, Айкүл Манасты жазганда биринчи автор өзү, анан жана белки да байке бар эле ким эле аты. Ошол экөө жазбады беле? Шарып кулага. Шарып кулага жазбады беле автор деп. Шакин деп Эсенболов. А азыр карасаңыз Бүү Мариям эже ал Айкүл Манастын автору эмес. Жайсаң деп жазылып турат. Ооба. Кайыптан алып кагазга түшүргөн Бүү Мария Үмөт кызы деп жазылып турбайбы? Ошондой эле ар бир манасчынын ошол манасчыга жанагы маалыматтарды берип аткан көрүнбөгөн ааламда
автор бар. Бирок алар мүмкүн билбейт өзүнүн авторлорун. А бирок Бүү Мариям эженин немесинде, мисалында автору жайсаң болуп атпайбы? Эми биз ошондой эле мына шай деп аттык кусуна, э? Оо, ошондой атайын, э. Атыңды жазып атат, э? Атыңды жазып атат. А автор ким деп жазылып турат? Шай деп. Шай деп. Мезгил сабактарын кагазга түшүргөн. Автор бул автор эмес, көрдүңүзбү? Ал жөн эле кагазга түшүрүп койду. А анын автор шай деп атат болуп атат. Ошондой эле жана сиз айткан Канбек Иманалиев айтып атпайсызбы? Манасы автор боло албайт. Эми бара-бара биз ушул нерселердин улам түбүнө изилдеп каза берсек, э? Чыңгыз Айтматов дагы керек болсо өзүнүн жазган. Эми жөн эле айтып койдум Чыңгыз Айтматов. Башка деле жазуучулар барго. Эгер де ошол жазуучу действительно ошол информацияны дээр сезим менен жанагындай телепатиялык ушундай жол менен тияктан алса, эгер ошол жазып аткан окуяларын, анда азынарча ал дагы автор эмес. Ага дагы тияктан бирөө берип атат. Башка автор берип атат. А мурда биз аны түшүнбөйт элек да. Жазып атпайбы Чыңгыз, значит автор ошол да деп коебуз. А бирок Чыңгыз Айтматовдун чыгармалардын баары ушундай бир керемет чыгармалар. Эмне үчүн качан чыгарма керемет болуп калат? Качан чыгарма жанагындай устаттар аркылуу адам дээр сезимине ушундай күчтүү энергия түрүндө берилгенде, вот ошол чыгармачы адамдарга бат тарап, элдин баары ошону окугусу келип, анын энергетикалык күчү ошончолук чоң болот дагы. Жана ал авторлордун гениликтери ошодон да. Жазуучулардын, музыканттардын, сүрөтчүлөрдүн баарынын түрлөрү бар. Жөнөкөй жазуучу, бирок гений деген атка ошолордун чандазы гана татыйт. Анткени ошол генийлердин көрүнбөгөн аала менен жана устаттары менен авторлор менен болгон байланышы аябай күчтүү. Алардын ошол немеси коммуникациялык немеси порталы аябай кенен да. Ал каалаган нерсесин сурап алып, анан кийин жазып берет. Мен ушундай, мен өзүм ушундай деп ойлойм. Жок, бул абдан туура ой. Себеби дегенде бир жолу мындай сөз болгон. Плагиатство дегенчи. Бирөөдөн бирөөнү көчүрүп алуу, урдап алуу, тартып алуу дегенде. Ал эми ал биздин бул дүйнөдөгү нерселер да адамзаттын ортосунда. Бул дүйнөдө деги эле ушул убакка чейин болуп кеткен, 1000 жылбы, 10000бү, 100 жылбы болуп кеткен нерселердин баардыгы мындайча айтканда бүгүнкү болуп аткан нерселердин баардыгы мурда болгон нерселер да. Мындайча айтканда жаңы адам баласы жаңы эч нерсени ойлоп чыгара алган жок. Жаңы нерселердин баардыгы. Мунун баары болгон деген нерселер бар да. Ошол эле бул эми чыгармалар боюнча айтылып кетет да. Бул мурда болгон. Ал турган жанагы атланттардын, шумерлердин Галгамешин окусаңыз, ошол жерде Библияда кандай айтылса окуялардын баардыгы. Ошо мурда эле айтылып койгон да. Мындайча айтканда. Эми көп нерсе, мындай нерселер өтө көп. Ошондуктан хроника Акаши деген бар да. Библиотека деп коелдучу. Ар бир адамдын өзүнүн библиотекасы, ар бир жашоонун өзүнчө библиотекасы чоң ааламда улуу акыл эсте сакталып турат дейт да. Ошол жактан адамдын өсүшүнө гана эволюциялык жолуна керектүү гана нерселерди убагында берип турган. Берип ачылыштарды физикалык, химиялык себеби дегенде адамзатты ошол өсүү жолунда кармап туруу гана керек болгон. Ал эми анын баарын дароо берип койгондо жанагы Циолковский айткандай, мунун баардыгы өтө оор келип калмак. Бирок бүгүнкү күндө мына бул берип аткан Шайдоот ата, Жайсаң ата, Атланттар берип аткан маалыматтардын баардыгы бизге берип аткан окутуп атат да, окутуп атат. Окутуп атат. Эми ошону окуп атабыз, ошол аркылуу бир өзгөрүү жагдайлары болсо дейбиз. Азыр деле мисалы үчүн байкасаңыз, э, оончулар көбөйдү, жазуучулар көбөйдү, аябай көбөйүп кетпеди. Жазуучулар көбөйдү, аябай. Бирок ошолордун баары эле чанда бирөөсү мүмкүн алат маалыматтычы. Ал өзү мүмкүн кулагына шыбырап айтпайт. Бирок дээр сезимди сезет дагы кандайча бир энергия түрүндө ошону кабыл алып туруп, анан ошону сөз кылып жазат. Мисалы үчүн оончуларды эле байкасаңыз, оончулар деле. Кээ бир оон чыккан күндөн баштап эле эртесине барсаңыз, элдин баары ошону сразу өзүнө сиңирип атат да. Анан кыңылдап ырдап, мисалы үчүн
70'in 80'in yıllarda kanday küçük müzikalar çıkan. Ar bir müzika çıkan böyle. Bu da alım alamdan. Allah Pugaçoğlu, milyon alı kroz çıktı dediğimde küçük kısa yerin mi alamışlar da hınlap çıkardın. Diye bir başka bir demenin yakışı Irspay'ın bir yeri çıktı. Yerin mi alamışlar da köşede hınlap çıkardın. Otloşoğlu'nun bağırı tiyaktan gelgen güçlü malumatlar. Gördünüz mü? Can al özü oylup yazkan nersemez. Oşun için ar bir yazı uçu bolu bu. Oşo görünmegen alamdan ustatları jürüptür. Kuday Taala bize üçün deyt. Al nerselerin gelişi bir wakta karasaңız, uçonuylar bir ilimde de aça baştayt. Bir wakta karasaңız janandai. Jakşı muzikanttar kele baştagan. 70-80 yıllarda diskoteka, 80-90'larda kanday güçtü muzikalar. Anan keyin hazır al muzikalar gelbey kaldı bize üçün. Bir wakta Çıngız Ata oşon jazıçılar koyat. Muhtar Ayozov, Çıngız Aytmatov. Oşolordun baarı bir wakta çıkan. Ushunday güçtü çıkalmalar yazgan. Oşonun barı deyip, ağlamdan gelip atkan energiyalardan karakterine, münözüne yarışı olup deyip de, ağlamdan kaysıl bizge neme ağıp gelip atsa energiya. Otoşol bizden meyvistegi jatkan bor-borlordun da, kaysıl bor-bordun funksiyasını açıp, işletip jöverse, muzikalık jönünde, akındık jönünde, jazışı jönünde, hudojnikler jönünde misal için. Kayıp dünyaya oşalara girip getiriyor. Oşonda, oşol bizden adam zatında, Otoşol nemeler göğe baştaydı da. Yazıçılar, oşonun bar. Azırkılar bolsa, oylaydı, bu ırçılar akçanı köp tabatken. Men ırçı olayım de, anan al, otoşol, ırzat. Al oyundan çıkarıp. Al oyundan çıkarken, adam özü oyundan çıkarıp yazıkan nerselere, bular janağınca güç menen taray albaydı bizge. Al slabı olup olan, güççü yok olup olan, bir iki ırdalat ırdası, özür de aydı, men unutulup kalıp olan. Жана генилердин генийлиги ошол да алардын жана контактор болгондугуна байланыштуу экен. Кайып дүйнө менен канатташ болуп кеткен. Бул кезде Бегенас Сартов деген улуу фантаз жазуучу болгон да. Ошол анан ырлары да бар да, ырларды. Абдан керемет ырлар. Ошонун бирөө эсиме түшүп атат. Ташбаканын ылдамдыгы Kumursqanın gücü menen kayıptardın dünyasında akku bolup uçup jürüm deyt da. Bu adam jönünde dağı bir gelecekte bir özünçe bir teleberüü jasayın dep jürüm. Mana ol çıkarmaçılık adamdardın bardığı jogorda aytılgan süretçiler, muzikanttar, fizikter, kimikter, lirikter. Oşlordun bardığı Ошол кайып дүйнө менен кандайдыр бир деңгээлде сөзсүз түрдө байланышы болгон үчүн жанагы өлүбүз өчпөс чыгармалар болуп турат. Мына ошол нерсеге дагы эле айтам ошол нерсеге барар, жетер, ошол нерсеге кирер мезгил жалпы адамзат үчүн 21-чи кылым. 21-чи кылым. Абдан жакшы, рахмат. Деги манжадагы сырлар боюнча уласак. Мына бул жерде китепте манжадагы сырлар жөнүндө өтө сонун нерселер айтылган. Бул менин өзүмдүн баамымда мен окугандан кийин дагы башка ойлор келди. Өгүнү да айттым ба, айтпадым ба эсимде жок. Адамдын 5 манжа. 5 манжа. Şul bardığı jönele payda olup kalan 5 manja. Emni üçün aldı emes, emni üçün emni uzun kıska, emni üçün barmak degende. Men bunu buğa özü kırgız özü kayıt düğüne menen jaşagan bayağı ulu 4 energiya menen jaşagandan olam aytal. Kırgızdın barı ulu kırgızdın mında aytkan var. Atam nur. Enem jer. Kanım su, canım bu. Karasanız kanday keremet. Tört elementte kırgız gana ушинтип айта алат. Кыргыз гана ушуну менен жашап келген. Кыргыз гана кайып дүйнө. Азыркы биз айтып аткан 4 жер жашоосундагы 4 элементти кыргыз өзүнүн жан дүйнөсү менен сезип, ошону айтканда, муну кыргыз гана айта алат. Мына ошол 4 элементти алып жүргөн 4 экен да, от, суу, таш, шамал деп коебуз, жер, от, таш, мына ошол. Анан
Ошолордун бардыгын башында адам турат экен, барын бириктирип, ошолор менен. Мына ушул беш манжа ушундайынан турат. Анан адамдын азыр акылы ааламга кетип, акылы акыл адаштырат. Бул китепте дагы көп айтылат. Оюңарга үңүлгүлө деп айтылат да, ой сезимге терең баа бергиле. Акыл адаштырат. Анын бирдеме жасап келет эле кой. Ушу болбой калып жүрбөсүн дегенде эле бүттү, бардыгы нерсе адаштырат дегендей. Ошол улай бере, 9-чу китепте манжадагы сыр деген тема бар экен да. Ошол темада айтылат да. Жана сиз айткандай, кыргыздар бул кайыптын мыйзамын аябай урматтап, сыйлап, тергеп, даже атын айтчу эмес экен. Ушундай бир улуулук деп, теңир деп, ушундай эме тергешип, ызаат кылган үчүн ару болуп жашашкан да биздин ата бабаларыбыз. Эми ошол эле бир адамдардын мына каада салтындагы иш аракеттеринде бир кууруштар, ар кандай кууруштар бар да, ритуалдар бар дегендей. Вот ошолордун бирөөсү бул бата тартуу да, бата тартуу. Бата тартуу деген эмне дейт? Силер бата тартканда дейт э, бир киши бата берсе, ал күчтүү энергия. Ал адамдын өзүнүн жанагы немесине жараша да, ички потенциал. Көп киши бата берсе, ал аябагандай эбегес зор энергия. Эгер ошол көп адамдын тилеги, суранычы, жанагындай Кудай Таалага болгон немесин баары бир максатты көздөгөндөр бул. Ай эбегесиз зор энергияны пайда кылат дейт да. Бир максатты көздөгөндө ошол адамдардын тиленүүсү. И вот ошол бата тартканда канчалык көп кишиден бата алсаң, вот ошонун батанын күчү, вот ошо бата алган кишиге, ошо даже ошо бата алган кишинин келечегин өзгөрткөнгө. Анткени ошонун жакшы болсун, бактылуу болсун деп Кудайдан суранып атпайсызбы? Кудайдын кулагына жетет деген ошондой неме окшойт да. Эми вот ошол батаны бергенде эки колду мисалы үчүн мамындай бири бирине тийиштиребиз да. Ал жерде сүрөтүн көргөзсөңүз, сүрөтү бар. Ооба. Анан ошол эки колду тийиштиргенде эки гана неме манжа тийиш керек экен да, чынындачы. Муну бул чыпалак менен аты жок тийиш керек экен. Көрсөтөбүз. Вот ошол чыпалак менен аты жок бири бирине тийишкенде ортосундагы калган боштук дейт э, бул жана сыр найзанын түпөгүнүн элесин берет экен. Бул өтө көрүнөр бекен. Сен алаканыңды жайып эле көрсөтөрчү. Вот ошол эки манжанын ортосунда калган боштук бул найзанын түпөгүнүн элесин берет дейт. Өйдө караганда. Эгер биз ылдый калсак, жүрөктүн дагы бир элесин берет дейт да. Жүрөктүн, анткени жүрөктө ыйык да. Жүрөктө дагы ыйык оттор бар. Вот ошол раз, мисалы үчүн мына кырк чорбонун сыр найзасы бизди башка ааламдарга кошот, кайып ааламдарына чыгарат деп айтып атпайбызбы бизчи? Вот ошол мынакей бата тартканда, о Кудай, ошол бизге кайыпка тан бизге неме бере көр, жакшы энергияларды бере көр, жакшылыктар бере көр, бул ошо кайыптын мыйзамына баш ийүү, кайыптын мыйзагын сыйлагандыктын бир белгиси дейт бул. Анткени вот ошол кайыпка бара турган коддордун баары сыр найзалардын түпөгүнө жатпайбы? Дал ошол түпөктү биз пайда кылат экенбиз да, эки манжанын ортосунда. Мына оң жагы менен түпөктүн оң канаты, сол жагы түпөктүн сол канаты, ал ортодогу учу дейт, ошол учу жана убакыттын энергиясы дейт. Силерди кайыпка чыгара турган вот ошол убакыттын энергиясы. Убакыттын энергиясына тете биз сезимдерибизди козгогондо ошондон кийин биз кайып дүйнөгө чыга алабыз. И мындай дейт да, баардык элдерде эле дейт да, кыргыздарда, орустарда, япондордо, немистерде төрт манжага ат берген дейт да, төртөөнө. А мынага ат берген эмес дейт. Орустарда безымянный, бизде аты жок. И башкаларда ушундай айтылат экен. Аты жок деп айтылат экен. Эмне үчүн төртүнчү манжага ат бербогон? Бул ошол кайыптын сырын өзүнө каткан манжа дейт. Кайып бизге белгисиз болгондуктан, кайып бизге ыйык болгондуктан вот ошону тергеп биринчиден, экинчиден билбеген нерсеге ат койгон болбойт да. Ошон үчүн безымянный палец деп аты жок деп бүт элдерде аты жок деп аталат дейт.
Ошол ошол нерсени биз жанагындай бата тартканда Кудайдан сураганда Кудайдын кулагына салабыз да, мындай айтканда Кудай таала, мен билем сенин мыйзамыңды. Сен мыйзамың баарынан өйдө турат. Ошону сенден суранатам деп мындай. А, чыпалак деген сөз, чыпалак деген сөз. Эмне үчүн чыпалак деп ат койгон дейт буга? Мурда адам жаңы жаралганда, адамзаттар жаралганда бардык сөздөр бир муундан турган дейт, турган дейт. Ак, суу, нан, күн, ай деген бир муундан турат ба? Анан кийин адамдар ба акыл эси өзүп, немесе бири-бири менен байланышы көбөйө баштагандан кийин анан уже татаал сөздөрдү ойлоп, эки сөздөн бир маанини, үч сөздөн бир маанини улап ушундай бир немелер башталган дейт да. Анан чыпалак деген сөз үч муундан турат дейт. Чу, ал, анан ак деген үч муундан турат дейт. Чу деген сөз эмне? Атка мингенде кыргыздар эмне дейт? Чу дейт. Чу дейт. Чу дейт деген бул старт деген сөз. Старт ал деген сөз. Атты айтасың да, кеттик деген сөз да. Старт ал. Ал деген сөз, ал деген сөз. Жөн ал деген сөз өзүңө сиңир деген сөз да. Ак деген сөз бул кайып. Таза аруулук деген сөз да, ак деген сөз. Ошон үчүн чу дегенде эле актыкка старт ал деген белги экен. Вот ошол чыпалак, мына ошон үчүн чыпалакты биз тийгизет экенбиз да. Кудайдан бата сураганда ушул ыйыктыктардын баарын кошуп туруп анан кийин кээде биз мындай билген эмеспиз да. Азыр эле билебиз. Минтип бата сурайбыз, мамынтип бата сурагандар бар, туурабы? Мамындай кылып бата сурагандар бар. А чынында бата тартканда алаканды ушундай кылыш керек экен да. Чыпалак менен ортонду неме аты жокту бири бирине тийиштириш керек экен да. Вот ошол туура вариант экен да. Ошол жөнүндө маалыматтар бар да. Бирдики миңге, миңдики төмөнгө. Көп адам бата кылып, көп адам тилесе, мына ошону менен баягы тагдырлар өзгөрүлөт болот деген нерсе болот па? Ошону менен катар мына ул кайып дүйнөдөгү оң кайып, сол кайыптардагы ушул батага катышсын деген тилек. Оң кайыпта да, сол кайыпта табабаларыбыз, улуу рухтар өтүп кеткен улуу нерселердин баардыгы бар да. Ошолор ушу мен тилинип аткан, элим тилинип аткан нерсеге силер көмөктөш болгула, жардам болгула. Себеби дегенде бизде бата менен эр көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деп айтып келебиз. Анан бул тек гана адамдардын батасы эмес. Ооба, ыйык адамдар бар. Ыйык касиеттүү адамдар бар. Алам менен байланышта түз алган алардыкы. Бирок эң негизгиси бата башка дүйнөдөн болуш керек. Вот ошон үчүн мындай болот. Кайыпка сыйын болот. Ошону айтып атам да, мындай. Ошол азыркы күндө эме болуп тур, бул теманы жөнүнө коёлу. Ошондуктан бул ошол чу, ал, ак. Ак деген ошо кайып дүйнөгө, мына ал эки кайып дүйнөгө аттан деп. Данасын мындай тагыраак айтканыбызда ушундай болуп атат да. Бул негизи эле бардык нерсе жасалып аткан нерселердин бардыгы ушунчалык керемет, ушунчалык сырдуу, ушунчалык жомок, ушунчалык табышмак жасалып аткан нерселер. Ошондуктан кайып бул нерсени дагы биз куралга алып коюшубуз керек экен, урматтуу көрүүчүлөр. Балким ушул жердеги сырлар ошона ушинтип бата жайуу менен кайып дүйнө менен оң кайып жана сол кайып дүйнөсүнө түздөн түз кандайдыр бир байланыш бар экенин аныкталат да. Бар болсун, манжаларды дагы бүттүкпү? Манжаларды бүтсөк анда ааламдагы түрдүү дүйнөлөр, перилер, пирлер убактыбызда болуп калыптыр. Анда кийинки сабактарда улайлы. Күн дагы күйүп күйүт жейт. Түгөнөн бир күн күйүп дейт. Бир гана адам уулунун үмүтү өчпөйт, түңүлбөйт. Түңүлбөйт анан түгөнбөйт. Үмүтүбүз эч качан өчпөсүн. Үмүтүбүз дайыма бизди алдыга жетелеп турсун.
Arvasın aru kırgızım. Bar bolunuzdar.